Менин бир тууган байкем, ал да исламды кабыл алган, бирок ал Москвада кабыл алган да. Ошондо ал 11-классты бүткөндөн кийин Россияга кеткен, анан Россияда окуп баштаган да. А мен болсо биякта ата энем менен үчөөбүз калганбыз. Анан бир кызыктуу эме болуп калыптыр, себеби биз бир убакытта изилдөөнү баштадык да. Ал Москвада, мен биякта, бирок ошол жөнүндө биз сүйлөшкөн эмеспиз, себеби ошол кезде сотовый телефон жок болчу да. Ошондо ал деле ушундай 4-5 жыл ар кандай китептерди окуп, мен деле биякта ар кандай китептерди окуп, анан параллельно ушундай бир убакытка ошол нерселерге келип калдык да. Ал бир аз эрте исламды кабыл алды, анан как раз бияка келсе, мен уже даяр болуп калдым да. Мен деле ошол нерсени окуп, изилдеп, эметип, анан Куранды окугандан кийин мен да кабыл алдым. Ошондо мындай чогуу бир заманда мындай ошол нерселерге келип калдык да биз.